Достор, салам, достор, силер менен мен, Элзат. Бүгүн мен алдыңкы сериалда айтканымдай эле, мына биз досум экөөбүз уже аэропорттон бул шаарга учуп келдик, э, иним? Ооба. Учуп келдик, э, ушул жерге. Ушул жерде менин иним бир үйүм бар дейт, ошол үйүнү көрөлүчү сиздер менен бирге. Анда эмесе кеттик, достор. Мына ушул жерден азыр бир, мына ушу иним үйү кайсыл экенин мен билбейм, бирок иним өзү билет окшойт кайсыл жерде жашаарын. Билесиң да, э? Мына ушулбу сенин үйүң? Охо, зор, зор үй экен. Уху, вау, айылда мындай үйлөр жок чынында. Вау, сен бул үйдө бар жок жакшы билет окшойсуң да. Охо, бияк эмне экен? Охо, бияк душ окшойт. Бияк душпу? Вау, мына, достор, ушинтип биз ушул инимдин эмесиге келдик. Ушул үйү экен, ушул жерде жашап жүргөн экен. Кайсыл жак спальный болушу мүмкүн, иним? Мындай спальный, уктоочу жайың барбы? Баякта. Ушул жакпы? Вау, уху, кандай удобный, зор экен, зор экен. Сандыктарыңда эмне бар? Уху, мен кичине алып алайынчы. Э, жок, азырынча курсагым ток. Мына бул жакта, о, мага кылыч. Мына, достор, ушул менин досумдун үйү экен. Чынында жакшы үй экен, э? Достор, комментарий жазып, комментарий калтырыңыздар. Эгер жакса, жакты деп комментарий калтырыңыздар, жакпаса, жакпады деп комментарий калтырып кетиңиздер, достор. Охо, бул жер чоңунчу жер окшойт. Бул жерде мынтип жатсаң, вау, фу, оху. Тиги кошуналарбы? Вау, э, кандайсың? Ой, бул жак шаар чынында. Чынында зор жер экен. Ушул жерде биз жашайбызбы? Сен каяка кетип атасың? Эшикке. Сен адашпайсың да, өзүң үйүңдү билесиң да. Мен анда үйгө кирип тура берейин. Чынында жакшы үй. Вау, бул жер кухня окшойт, достор, менимче кухня окшойт. Бул жер эмне экен? Вау, келдиңби, иним? Жаңы кийим. Мына, достор, биз азыр эле магазинге бардык. Анан мына ушундай, мына досумдукун кийимин көрүп турасыздар. Иним, токто. Мына ушул досумдун кийимин көрүп турасыздар. Ушундай кийимдерди биз сатып алып келдик, э, иним? Мына, достор, ушундай кийим сатып алдык. Бул чынында кыймат экен, бул шаарларда кымбат болот экен. Ошол, мына ушул. Анда кеттик үйгө, иним. Макул. Бул тиги жерде эмне болуп атат? Мушташ болуп атабы, эмне болуп атат? Жүрчү, кызык болуп атат. Секин эле бара бер. Ой, бул жер эмне болгон? Эй, эмне болуп атат? Эй, эмне болуп атат? Жок, жакшы, баары жакшы, бара бер үйүңө. Макул, мен кеттим. Макул. Эч нерсе болгон жок экен бул жерде. Эч нерсе болгон жокпу? Жок, эч нерсе болгон жок. Макул. Макул анда. Кеттик, иним, үйгө. Кеч кирейин деп калды десеңиз. Мына ушул. Ой, ушул жер биздин үй. Бул үйүңдө жарык барбы? Жок. Охо. Мына свет бар экен го. Охо, жарык бар экен го. Үйүң жакшы экен. Жүр, энди уктайлы. Кеч кирип кетти. Жарыкты өчүрөйүн. Ке, уктайлы. Достор, эми уктайлы. Ах, жүр энди. Сен барып бетиңди жууп бер, мен ваннага кирип чыгайын. Макул. Ох, маза. Ой, суу чыкпайт го. Суу кое калса керек. Иним! Ой, иним! Иним! Не? Бул жерде суу чыкпай атат го, суу куюп койчу. Достор, кийимимди чечейин, антпесе өлүп калат. Куйдуңбу? Куйдуңбу? Э? Аха. Ошо, ана энди суу чыкты. Ах, жуунуп бүттүм мен. Эмне болгон? Мен кийимимди кийип алайын. Ох, болду. Ой, эшек жүрөт го. Бир айланып келейинчи. Дагы эмне болуп кетти? Я. Эмне болду? Эч нерсе деле болгон жок. Жөн эле ушинтип сүйлөшүп турабыз ар дайым. Сен кабатыр болбо. Көп саада тарта бербе. Давай, пока. Макул. Бара берейин анда. Ой, күнүм эле мен бир нерсе болсо эле мен бир нерсе деп атам. Эмне, булар менен менин ишим канча? Буларга эч нерсе деп эле коеюнчу. Эки жакка айланып. Иним, Оу. бул сенин гаражыңбы? Э? Ой, эшиги бул жакта экен. Охо, машина сатып ала элексиңби? Э. Жакшы. Гараж жакшы экен. Мына энди кеттик үйгө, иним. Тиги мындай кошунабыздын үйү деле сонун экен. Жакшы экен. Мен кирип таанышып чыгайынчы. Сен дагыбы? Э. Үйдө эч ким жок го. Үйлөрү сонун. Мына сонун экен. Э, жүр, кеттик энди. Дагы бирөө жарым жаман ойлоп калбасын. Үйдө эле эч ким жок. Тамак бышыратты. Макул, кеттик, тез тез кеттик. Мына өзүбүздүн үйүбүз. Мына биздин үйүбүз деле жакшы. Вау. Ой, мынаны өчүрүп коеюн. Макул. Ох, мен аз-маз кичине отурайынчы. Эй, бул жерде мен зериктим. Айылга эле барат окшойбуз. Макул анда. Сен бир жака барасыңбы? Эшикке чыгасыңбы? Макул анда, бара бер. Мен үйдө калам. Мына, достор, силер менен мен Элзат болдум. Ушул жерден биз, ушул үй менин инимдики да, ошол иним мага ушул шаар жакканынан келдим. Шаар өзү жакшы эле экен, бирок бул жерде аябай зеригиштүү экен. Ошого деревняга эле кетели деп чечтим. Ошол кийинки сериалда деревняга барабыз, ошол жактан дагы сериалдар чыгат. Ушундай сериалдарды сиздерге биз арнап чыгарабыз. Лайк басып, каналга жазылып, комментарий калтырыңыздар. Ушул жер сиздерге жактыбы, жакпадыбы, комментарийга жазып, комментарий калтырыңыздар. Комментарийдин баардыгын мен окуймун. Анда кийинки сериал 15 лайктан чыгат. Ошол баардыгыңыздарга, ушул видеону көргөнүңүзгө рахмат. Баардыгыңыздар аман болуңуздар.